Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, көңүл буруңуздар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге 5 сотуктан эки жердин тез арада сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Кайсыл жерде жайгашкан, кантип барабыз, баалары кандай болот дегендерге видеонун аягына чейин күзөтүп барсаңыздар, биз сиздерге баардык маалыматтарды берип өтөбүз. Бул 5 сотук жер тилкеси 20га 25, сатыла турган баасы буюрса 1 400 000ге бааланууда. Мындан бир 300 метр нары, мектепке жакыныраак жерде дагы ушундай эле жер бар, ал 1 300 000ге бааланууда. Эми сүйлөшөсүздөр. Кайсыл жерде жайгашкан десеңиздер, учурда биз Ош Алай негизги трассасынын боюнда, Баш Булак айылынын Өжөр Жаңы конушунда турабыз. Жанагы Достук конушу бар эмес беле, ого окшош үйлөр түшкөн. Ошонун көпүрөсүнөн өтүп, мурунку вулканизация, азыркы мойканын жанындагы көпүрөдөн өтүп, дөңсөгө чыгып, мектеп түшө турган аянттын күн чыгыш тарабына карап келе бересиздер. Мындан дагы бир 400 метр, 500 метр нары жүрө турган болсоңуздар, Өжөр Жаңы конушунун күн чыгыш тарабындагы акыркы үйлөрдөн нары кетесиздер. Эми болжолдоп алдыңыздар, айланадагы бүт курулуштарга көңүл буруңуздар. Бул жердин дарегин так айтууга кыйын, анткени окшош, коёндой окшош үйлөр аябай көп түшүп кеткен, достор. Бирок мына ушул жерден 150 метр чыксаңыздар, дөңсөнүн наркы тарабынан трасса кенен панорамный болуп көрүнөт, достор. Ошол жактан дагы буюрса келе бересиздер. Эми сатыла турган жер аянтыбыз, азыр бирөөсүн эле көрсөтөлү, чек араларын тактап айталы. Мына ушул жактан буюрса 12 метрлик узун көчө бар, узун көчө бар. Негизги көчө ушул жер болот. Бул кошуна менен сиздердин чек араңыздарды белгилөөчү казык. Кошуна жаңыдан фундамент куюп баштаптыр, буюрса курулуш иштерин дагы жандантат. Эй, бир жыл эле келбей койсоң, караңыздар, эй, өтө көп үйлөр түшүп кетиптир, жаңы конуштан ээси болсо дагы. Эми бул жагы 25, көчө тарабы 20, жалпы 5 сотик. Бул жагы тетиги жолго чейин барса, андан жогору мына ушул кошунанын ажатканасына чейин барат, достор. Ошол эми сиздерге насип кылган болсун. Бул жердин баасы 1 400 000ге бааланууда. Бул айтылыш баасы, бир аз ырымына түшүрүлүп берилет. Кызыл документтери бар эки эле жердин. Кийинки көчө, үч көчөбү, төрт көчөбү наркы тарапта, мектепке жакын жерде экинчи жерибиз бар, ал 1 300 000ге бааланууда. Аны эми сүйлөшөсүздөр. Бул жерде ачыгын айтып коеюн, достор, суу бир аз проблема. Эгер сиздер үй салып жашайм дей турган болсоңуздар, суу кампа кыласыздар, бир варианты. Аны Баш Булактын таза булактан чыккан суусун 1000 сомго водовоз келип, 5-6 тоннаны толтуруп кетет. Аны менен сиздер бир ай тиричилик кыласыздар. Анан жок, ал андай болбой калат экен десеңиздер, 50 метрден баштап, 40-50дөн баштап 80 метрге чейин жер астынан таза артезиан суусун чыгарып алып, жыргап жашасаңыздар болот. Эми акча атайын сууга бөлсөңүздөр да. Анан свет мына ушундай атайын элдер тартып алган, бирок бул тарабынан стандарт бетон столбаларда свет келе жатат. Бул өнүгүп келе жаткан жаңы конуш, достор. 2 жылга жетпей бул жерде суу дагы болот, свет дагы болот, мектеп дагы болот, мечит да болот, ФАП да болот, баардыгы болот, достор. Анткени бүт баардык соц объектилерге аянттар ташталган. Азырынча сиздер көчүп келе турган болсоңуздар, үй салып, мечит, мектеп, бала бакчаларга Баш Булактын өзүнө каттайсыздар. Бир аз мээнет кылып, тер төгүп коесуздар да, 10 мүнөттүк. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсине чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Эми ошол чалыңыздар, толук маалыматты ээси берет.